Мен жөнөкөй адам, жөнөкөй журналист, мен буну илимпоздордун сөзүн анчайын түшүнө бербейм. Мага жөн айтып бергилечи, мен мазхаб кармашым керекпи, жокпу? Керек. Керекпи? Мен журналистмин, мазхаб менен кармашым керек. Мен арабча бир тамга тааныбайм, эч нерсе билбейм. Караң, Рамазан айында талашуу, анан кийин бири-бирине бир аз туура эмес пикир болуп калуу, бул чоң күнөөгө алып келет чындыгында. Анан кичине мындай неме болуп кетти. Мазхаб илмий талашуу Бизде 2 минут убакыт калыптыр, кечиресиңер. Мазхаб кармашым керекпи, жокпу? Керек. Керек деп айтам. Мен өзүм шартым айтып атам. Мен журналистмин, арабча билбейм эчтеке, намаз окугум келет, дарат алгым келет, кантип алганды билбейм. Мазхаб кармашым керекпи? Сиз мындай алышыңыз керек. İmam Şafii'ni de, İmam Malik'te de, İmam Ahmad, İmam Azam төртөөнү тең бирдей көрүшүңүз керек. Бирдей көрүшүңүз керек. Эгерде сиз мен İmam Azamды кармаймын деп кабыл алып алсаңыз, мына үчөөнү таң калдырасыз. Мен үчөөнү тааныбашым да мүмкүн да. Үчөөнү тааныбасаңыз да мен келдим да бир нерсени үйрөнгүм керек. Кармаш важип сизге. Мен бир намаз окугум келет. Эмне кылышым керек? Мен төртөө менен таанышып чыгышым керекпи? Сиз İmam Bukhari hadistер, китептери бардык тилдерге которулду. Номерлерин баары менен. Сиз ошондон карап да алышыңыз керек. Ошо намаз окубай турайын. Жок. Мен азыр намаз окушум үчүн эмне кылышым керек? Сиз намаз окуш үчүн бир намазды билген кишиге барышыңыз керек. Баракелла, о бир мазхабтан. Кайсы мазхаб болсун, эмне болсун, ал христиан эмес. Сизге окутат. Сизге окутат, сиз окуй бериңиз. Анан кийин намазыңызды пайгамбар алейхиссалам сүннөтүнө карап түздөп башыңыз керек. Hadisке amal kılış için müştahidin dereceye jetmegen adam da bu. Jönökөй adam da azınca. Müştahidler düşündürüp berет da bu kişiye. Bilgen adamga baradi. Müştahidler mazhab tutkan adamga barıp, barıp kanday alalım. Men düşündüm. Men namaz öğreniş için mahallede Bazarbay akeme baram. Siz mындай кылып, siz alımdardын баарына тегиз караң. Мисалы, Кабыл ажекелер. Мен алымды да тааныбайм да, намаз окушум керек азыр. Бир сөз айтып коеюн. Кабыл ажекелер мисалы Ибн Баз, Ибн Таймия, Ibn Al-Qayyim Al-Jawziya деген алымдардын пикирин булар көп карабайт. Аллах разы болсун. Башка алымдардын сиз бардык алымдардын пикирин караң. Мен кечирим сурайм, балким бул маселеге дагы кайта токшойт. Мен түшүнүп турам, мазхаб маселесин бүгүн чече албадык окшойт. Мен намаз окушум үчүн айылда имам Базарбай аке барат окшойм. Ал кайсы мазхабтан болгонуна катгый назар, балким ал киши кийин мага түшүндүрүп береттир. Мен айтайын дегеним, мазхаб бул исламда бөлүнүү эмес. Бул бөлүнүү эмес. Ким эмне дегенине карабай туруп, бул Аллах Тааланын берген бир жеңилдиги, жаңы үйрөнүп аткандар үчүн. Мисалы үчүн мага изилдегенге убактым да жок. Таратты кантип алам? Мынтип аласың, болду, мага ошо жетет, ошо мага удобный и жакшы. Мазхаб негизинде бөлүнбөлү дегеним. Мен ушуну чечип беришти сурандым эле устаздардан, илимий дискуссияга кирип кеттик. Мазхаб негизинде бөлүнгөн туура эмес.